Ордо калада 91 миң үй бүлөгө гуманитардык колдоо көрсөтүлдү. Азыркы тапта жардам алуу үчүн берилген билдирүүлөр толук каралып чыгууда. Муктаждарга мамлекеттик, жеке жана коомдук уюмдар тарабынан көмөк көрсөтүлүп жатат. Аз камсыз болгон үй бүлөлөргө кандай жардам берилүүдө? Теманы кабарчыбыз улантат. Карантиндин башталышы менен Айткүл Молдосакиева үйүндө жалгыз калган. Аны камсыздап турган уулу коронавирус илдети жайыла элек учурда. Айылга кетип, андан соң облустарда блокпосттордон өтө албай, шаарга келе албай калган. Айым карантиндин алгачкы жумасында суу менен эле нан жеп калгандыгын жашырбайт. Аз камсыз болгондорго жардам көрсөтүлүп жаткандыгын угуп, алдагы жардам алуу үчүн кайрылган. Карантинден алар тияктан бияка өтө албай, мен же аяк аларга бара албай, эки ортодо балдар менен калып калдым. Анан чындыгында баягы мындай кырдаал болот деп ойлогон эмесмин. Эч кандай эчтеле даярдыгым жок болчу. Анан жардам келип эме кылса кадимкидей кубанып жүрөк сүйүндү. Мына Помуштан келген ундан мынакей ун калды. Айткүл Молдосакиевага кечиктирбестен азык түлүк алып келип беришкен. Гречка, күрүч, май жана бир кап ун бөлүнгөн. Бирок ал мунун баарын тең алып кетүүдөн баш тарткан. Айтымында бул азык түлүккө көбүрөөк муктаж болгондор дагы бар. Мен өзүм жалгыз бой болгондуктан продукттарды деле алган жокмун. Ачы азыр орозодомун, анан орозонун убагында тамак деле көп эмеси жокко дейм. Ашыкча алгандын кереги жокко деген ой менен албай элемин. Анча акча тыйыным деле жок, өзүм иштебегендиктен акча тыйыным деле жок. Айткүл Молдосакиева жашаган Ак Бата конушунан эле 800-дөн ашуун муктаж үй бүлөгө көмөк көрсөтүлдү. Жарандар жардам алуу үчүн социалдык түйүндөр, ошондой эле 1227 кыска номер аркылуу кайрылышууда. 81-чи жакыр үй бүлө менен квартиранттардын тизмесин тизип алып, үймө үй көчө башчыларды коюп, дагы баягы ажаташ болуп кетпесин деп 2-3 дагы ошо көчөдөн комиссия кылып дагы 2-3 жителдерди кошуп туруп анан үй бүлөлөрдүн баарын аныктап чыктык. Эң биринчиден биз баягы машинасы бар, үйү бар, андай мындай үйлөрдү жазган жокпуз. Эң биринчи эле ошол жакыр үй бүлөлөрдү жаздык. Ак Бата конушу караган Свердлов району боюнча 25700 үй бүлө гуманитардык жардам алышты. Көмөк көрсөтүлгөн бардык тургундар атайын каттоодон өткөрүлөт. Свердлов районуна бүгүнкү күндө 25700 үй бүлөгө жардам көрсөтүлдү. Мунун баары тең тизме менен көрсөтүлүп жаткан. Айта кетсек, биздин көчө башчыларынан башталып, квартальныйларга, квартальныйлардан МТУ-дан анан биздин администрацияга келип, ошол жерден биз тизмелерди түзүп чыгабыз. Ал эми Бишкек шаары боюнча аз камсыз болгон 91000 үй бүлөгө азык түлүк жеткирилип берилди. Мэриядан кабарлашкандай, ар бир баштыкта 500 сомдон 1200 сомго чейин баада тамак аш бар. 91000ге жакын үй бүлөгө түтүнгө жардам берилди. Муну 3 көбөйтсөк 270-280-300 000 жакын болот. Бул биздин учетто тургандардан ичинде мунун ичинде бардыгы болуп, Бишкек шаарында негизи эле 250 000 жакын муктаж бар бардыгы. Биз андан ашыгы менен жардам бердик деп эсептейбиз. 250-250 000 киши муктаж негизи эле Бишкек шаарында. Эскерте кетсек, жардам штабы гуманитардык жардамдын жеткиликтүүлүгүн арттыруу үчүн бардык ресурстарды колдонууда. Демек, муктаж үй бүлөлөр 1227 кыска номер аркылуу, Народный штаб «Биз барбыз» телеграм каналы, жардам берем мобилдик тиркемеси же 1227 чекит түндүк чекит KG сайты аркылуу кайрылып билдирүү таштаса болот. Бактыгүл Султанбек кызы Улукбек Сулайманов, ЛТР, Бишкек.